Бул болсо боз үйдүн ичи экен, сонун кылып жасап коюшуптур. Карагылачы, бул жактан туристтер келсе, ушул жака отурушуп тамактанышат экен. Бул жакта сонун жазуулар бар экен. Мына, мисалы: «Абийири жок өзүңдү сыйлабасаң, акмак болуп булакты булгаганың. Ар жүргүнчү токтошуп чаңкоо жазган, алтын булак касиеттүү сыйлап алган». Бул болсо могул жерде алтын булак деген, азыр көрсөтөм. Тетиги суу агып атпайбы, ушул жер алтын булак деп аталат экен. Так, андан тышкары, мынакей, «Караска» дейт, ресторан деген жердебиз. Кара буура жөнүндө сонун бар экен. «Кара буура тунук дайра, кең өзөн таза аба, жаралгандан ырыс куттуу, жашоо үчүн кенч дайра. Кара буура шаркыратма сууларга бай өзөнүң, койнуң толо ырыс бакыт, гүлзарларга бөлөдүң», — дейт. Автору Шадыбеков Зайнул дейт. Зайнул акебизге ыраазычылык, жакшы жазыптыр. Жакшы, могул жактарын жаза алганбыз, вообще сонун. Карагылачы могу сулуулукту. Тоолор, тоолор жана тоолор.